Бурлайдын өлүмү боюнча кылмыш ишин Бишкектин Свердлов райондук соту сентябрдан тартып карай баштаган. 24 сентябрдагы териштирүүгө күбөлөр келбей калгандыктан сот 25 октябрга чыгарылган эле. Буга чейин сотто жарылануучулар жана милиция кызматкерлери сурак беришкен. Бул жолу окуяга күбө болгон Бурлайдын коңшулары суроолорго жооп беришти. Алардын бири Гүлбарчын Карагулова буларга токтолду. Ачуу чаңырып чыкты, карасам эле машина токтоп туруптур, бир бала көтөрүп келет, бараптыр Бурлайды. Сиз көтөрүп баратканда машинага чейин узатып карадыңызбы? Бир эле аттады, мен көсөрө жерде чуркадым, мен бияка чуркадым, бала ар жакка аттады. Мен баланын үстөсүн көргөн жокмун, даже чачык бетине жабылып калыптыр, боже, көтөргөндө эле чачы чаңырып. Мен көсөрө жерде эле короосуна кирип кеттим, почти короо мындай эле да, бир эле аттады, эки аттаганда эле короосуна биз чыксак машина айланып уже кетип бараптыр. Турдалиев аке бир мындай кичине бир эле шак калды да, астынан чыкканда сүзүп кетти, катуу кетти, сүзүп кетип жатты. Бурлайды зордук зомбулук менен ала качып кетишкенин күбөлөрдүн дагы бири ырастады. Крики были, визги, да, стороны машины, она очень сильно кричала. И поэтому я видел какой-то сам момент, да, то есть закрывается дверь машины. Соттук чараянга жогордагы күбөлөрдөн башка маркум өлгөн күнү жаназасын окуганга чакырылган ушул аймактагы мечиттин имамы да катышты. Ислам Мадиев маркумду жууга эле дароо көмүү керектигин айтканын жана мунун себебин мынтип түшүндүрдү. Залымдык менен өлтүрүлгөн сөөк жуулбайт, бирок кепинделет, жаназасы окулат. Сизди жаназа окубаш керек, буга окулбайт, анан эртерээк апарып койгула деп. Жаназа жок. Жок, жок, мен адашыптыр анда. Мен аялдардын ыйлап аябай иш көздөрү ишип турганына мен боорум ооруп кетти да. Анан кийин аялдардын ден соолугуна зыян болбосун деген максатта тезирээк алып барып коюш керек деген сөздү айтканмын. Бул жолку сотко уктурууда 3 күбө гана суралды, калгандары келген эмес. Сот жараяны аяктаганына карабай, молду менен Бурлайдын жакындарынын ортосунда талаш улана берди. Бир эменин мечиттин имамы болуп турган жалган сүйлөдүңбү? Орозонун күнү болсо ошо. Просто мындай күйүп келбей эле да, ошончо билбей атасыз. Аты керек да, эки адам жөн эле эч алып келип сүйлөгөн болбойт. Болгон болгон айтыңызчы. Жакын суу болду да. Кыздын денесин көрдүңүз беле? Жок. Жазылар бар беле? Жок, жок. Көргөнбөйсүзбү? Көргөнүм жок. Мындай кыздын денеси ачылбайт эркектер. Эркектер эгер ача турган болсо, аялдарга ачтырабыз да биз. Сиз бирок зомбулук менен өлгөнүн көрдүм деп атпайсызбы? Кантип билдиңиз анда көрбөсөңүз? Айтышты. Ким келип чакырды эле сизди? Эки жигит келишкен бир салютный кишилер алып барышты. Анан кийин мени дыйкан базардын жолуна таштап коюшту. Бүттү. Андан ары мен аларды көргөнүм жок. Үйдөн да көргөн жоксуз кызын үйдү? Жок, жок, жок. Мен кетип калдым. Үйдө сыртта турушту алар. Сыртта турушту. Мени киргизип коюшуп. Киришкен жок. Киришкен жок. Бурлайдын жакындары кызынын денесиндеги тактарды көрсөтпөө максатында молду сөөктү жубай эрте көмүүгө буйруган деп шектенишет. Алар кызынын өлүмү, анын денесиндеги жазуулар боюнча акыйкат чечимге жетүүнү каалашат. Именно ушул молдо келип айткан 2 сааттын ичинде коюшубуз керек. Жай азыр эле азырап келдим кызым десем, жок дейт. Батерейкем менен болсо дагы барып коюшубуз керек дейт. Молдону деле бирөө бир жактан жалдагандай болуп калды да, себеби молдо мынтип атпайбы, буну жууп кепиндеп даяр экен го, буну жууганга болбой, даяр кылып бериптир, жууп коюптур, кепиндеп коюптур дейт. Молдо бетин ачпаса буну жууп кепиндеп койгонун каяктан билип сүйлөп атат? Мына көкүрөгүнө жазып койгон немени кийин ачкандан кийин көрүп атпайбызбы? Мен карындаштарым менен кыздарым кирген, кирип эле кайра жүгүрүп чыгышты. Ата, муну вообще издевать этип аябай кыйнап өлтүргөн турбайбы, төшүнөн бери жазып коюптур деп. Анан көрүп алып биз неме болуп атабыз да, бул ага дээр ачыкча көргөн эмеспиз чынын айтканда. Бул төшүнө жазуу боюнча дагы мен сиздерге сүрөттөрүн эме таркаттым акыр айлам кеткенде, ушу эл көрсүн, түшүнсүн деп. Ушуну мен акыйкатына жете албадым мына ушу сүрөт боюнча. Бир гана ушу президент калды, мен ушу кире элегим. Ушу президентке кирип мен ал сүрөттү дагы көргөзөм. Өткөн жараянда материалдык чыгымдарды калыбына келтириш үчүн жарылануучу тарап соттолуучуларга 2 миллион сомдук доо коюп жатканы айтылган. Турдалуу Кожоналиев муну акча табуу максатында эмес, акыйкаттыкка жетүү кадамы катары түшүндүрдү. 2 копейкинин кереги жок чынын айтканда. Мага просто акыйкат керек. Просто бул закон түрүндө ушундай экен. Иск бербесек бул 5-6 жыл отуруп чыгып кетет экен. Ошон үчүн иск бер, до конца кан 20 жыл болсо 20 жыл, 23 жыл болсо 23 жыл отуруш керек бул. Колу менен жасаганды мойну менен тартыш керек бул.
Егер де ошол неме болуп калса, мен ошол кызым окуган жерге өткөрүп берем, ошо стипендия катары өткөрүп берем ошо. Бурлайдын өлүмүнө аны алага чыккан Марсбек Көдөшов жана досу Ахмат Сейитов айыпталып жатышат. Бурлайдын жакындарын жактоочусу Исени Рамзанын айтымында, Көдөшов Бурлайды алага чыкканын моюн калганы менен аны өлтүрбөгөнүн билдирүүдө. Интернет барактарына дагы жазып жатышат. Бурулай менен Марс Бөдөшев сүйлөшүп жүрүшкөн 2-3 жыл кыз жигит болушкан деп өзүнүн эле макулдугу менен кеткен. Бул жерде ата-энеси эле каршы болгон үчүн эле анан ушундай алага чыгууга кетти депчи. Бүгүнкү берген күбөлөрдүн көрсөтмөлөрүндө таянсак, негизи аякта эч кандай макулдук болгон эмес. Күнөөсүн мойнуна албай мени өлтүргөн эмесмин билбейм. Ошол прием граждан комнатага киргенди билем, башка эч нерсени билбейм деп айтып жатат да көрсөтмөлөрүндөчү. Айыпталуучу тараптын жактоочусу комментарийди азырынча берүүдөн баш тартып, кийинки 30-октябрга белгиленген соттук уктурууда айыпталуучуларга сөз берилерин билдирди. Медициналык колледждин 20 жаштагы студенти Бурлай Турдалы кызы быйыл 27 майда Жайыл райондук ички иштер бөлүмүндө киши колдуу болгон. Чүй облустук ички иштер башкармалыгы аны алага чыгып бараткан жигит кармалгандан кийин милиция бөлүмүндө кызды бычактап өзүнө кол салганын билдирген. Бул фактыга байланыштуу 23 милиция кызматкери тартиптик жазага тартылып, 13 иштен бошотулган. Жайыл райондук прокуратурасы милиция кызматкерлерине карата кылмыш жаза кодексинин 316-биринесине 2-ші бөлүгү боюнча кылмыш иши козгогон. Ал эми кылмышка шектүү катары кармалган Марс Бөдөшөвкө карата кылмыш жаза кодексинин 97-биринеси менен козголгон. Айгерим Акылбекова, Бектур Стамкулов, Азаттык, Бишкек.